Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад университетинин Жалал Абад колледжинин табигый техникалык бөлүмүнүн ПОВТАСК 219 тайпасынын студенти Замирбек кызы Бегимай, окутуучу Арзыматова Чынара Жумалиевна. Сабактын темасы: иштетүү системи. Иштетүү системи — компьютердин аракеттерин башкарган, колдонуучу менен колдонмо программдар жана жабдуулар арасындагы интерфейсти уюштурган программдар тобу. Иштетүү системи компьютердин ажырагыс бир бөлүгү болуп саналат. Компьютер иштетүү системисиз иштей албайт. Иштетүү системи демейде катуу дискте сакталат жана компьютер жандырылганда иштетүү системинин зарыл болгон жана көп колдонуучу программаларды дисктен эске көчүрөт. Иштетүү системи деп компьютердин жандырганда жүктөлүп, компьютерди башкарууну, анын ресурстары менен иш алып барууну, колдонуучу менен компьютердин ортосундагы диалогду камсыз кылуучу программаны айтабыз. Иштетүү системинин иши абдан көп, ал ар дайым иш абалында болот. Мисалы, бир колдонмо программаны аткаруу үчүн аны сырткы эстен издеп таап, ыкчам эстеги бош орунга жайгаштырат, процессорго программаны аткарууга жоктойт, программаны аткарып жаткан машинанын бардык түзүлүштөрүнүн ишин көзөмөлдөйт. Эгерде жаңылуу болуп калса, диагноздук билдирүү берилет. Питер Нортон — белгилүү америкалык программист. АКШнын Сиэтл шаарында туулган. Ридон колледжинен жана Берклидеги Калифорния университетинен билим алган.